Ассалому алейкум баарыңыздарга, Кадам Жай Медиа YouTube каналынын көрүүчүлөрү, катталуучулары, амансыздарбы? Кутмандуу күнүңүздөр менен баарыңыздардын үй бүлөңүздөргө тынчтык, амандык каалайбыз. Бүгүн 18 июнь 2023 жыл, Кызыл-Кыя шаарындагы базар күнү болот. Бул унаа базарына келдик. Мына, туугандар, ушул жерде колдон келишинче машиналарды тартып, бааларын көргөзүп кетебиз. Бизге дуба кылып туруңуздар, бата кылып туруңуздар. Ошондон андан кийин анан лайк басып, видеону туугандар менен бөлүшүп коюңуздар. Анда эмесе биз баштадык. Өзүңүздөрдүн жеке рекламаларыңыздарды биз аркылуу жарыяга чыгарып пайдалансаңыздар болот. Салам, достор! Мен азыр Кадамжай шаарында, улица Кирова, 23, ушул биринчи батирдин алдында турамын. Толук видеосун төмөндөгү ссылка менен YouTube каналыбыздан көрсөңүздөр болот. Ушул биринчи этаждагы үч бөлмөлүү батир сатылат экен. Биз ушул жерде Матиздерден баштап тартабыз. Ушул Матизден баштадык. Ээси болсо түшө албай отурат машинада. Ысыкта, күн ысык, ой, 36 градус ысык. Күндүн ысыктыгына карабай сиздердин алдыңыздарга келдик. Мына ушул Матиз. Баасы 150 000 сом экен. Телефон номер 772 менен 91 00 04 номериге чаласыздар. Анын жанында четкий Тико турат экен мынанда. Прям өтө сонун. Бул Тикону жаап эгеси култап кетип калыптыр. Ошондой болсо дагы мага аябай жакты. Эгер Тико алуучулар болсо, ушул телефон номер 554 менен 20 03 77 номериге чалыңыздар. Мына култап коюптур. Жакшы, мынанда Матиз 2 турат, жашыл түстөгү Матиздер. Азыр бензин кымбат болгонуна байланыштуу жалаң малолитражка, экономичный Матиз менен Тиколорду гана көргөзүп кетет окшойбуз. Мына мынау жакшы кылыптыр. Ким таштап кетсе дагы жакшы кылыптыр. Шунун баарды бардай бааларыны, акчаларыны жазып. Түсү ушул экен өңү, өзүңүздөр көргөндөй. Жылы 2001 жылкы, объем 0,8, 220 000 сом экен акчасы. Вариант нет, жок дейт. 501 менен 00 53 82 телефон номериге чаласыздар. Бул өтө жакшы көрүнүштө экен мына Матиздерчи. Мындан кийин бул Тико турат жанында. Тико дагы 110 000 сом экен. 777 менен 75 50 93 телефон номери. Ассаламу алейкум. Реклама кылып кое берелиби? Конечно, деген бекер болуп аткандан кийин. Вот. 110 000 ака баасы. Болуш канчага бересиз? 100гө? 100гө бере берет экен. Мына ушул номерлерге чалыңыздар. 77 менен 75 50 93 номерлер экен. Мына ички көрүнүшү. Жакшы, телефондо сүйлөшүп экен, тоскоол болбой. Ассаламу алейкум. Ысып кеткенде мына жерден чалап ичиңиздер, мына жигиттер муздак чалаптар да сатат. Канча бир стаканы? Кичинеси 20 сом, чоңу 40 сом. Болду, мына от души. Булар деле бааларын билип коелу. Кичинеси 20 сом, чоңу 30 сом экен. Биз мындай жүрө береличи, сиздерге Матиздерден баштайлычы. Көп Матиз сураган эле баягы. Нормальный дерзкий Матиздерден тартчы деп, мына баягы эки Матиз турат. Жакшы Матиз экен, мына көрүнүшүн караңыздар. Мага көбүрөөк мынау жакты, туугандар, эгер ээси жок болсо дагы телефон номерге чалып сураганга аракет кылыңыздар. Ушул идеальный, өтө сонун Матиз экен мына. Эшиктери дагы жылтыраган, таптаза экен, караңыздар. Краска бергенби, эми кантсе дагы көрүнүштөрү жакшы экен. Бул Матиздин акчасы жазылыптыр жакшы мына. Цена 290 000 экен айтылышы. Телефон номер 556 менен 55 66 85 телефон номериге чаласыздар. Кичине мындай трещина кетиптир, бирок паралары, немелери тап Таптаза экен, мына жерде кичине тешиги бар экен, эчтеке эмес. Мунун жаныдагы деле калышпайт экен, мына. Ак түстөгү таптаза Матиз экен. А бунун жылы 2011 экен, мына Матиздин жылы 2011. Бул 2004 экен. Акчасы жазылбаптыр. 554 90 53 30 номериге чаласыздар. 2004 жылкы экен, бирок көрүнүшү жакшы экен бул дагы, мына. Ушул эле катарда Мерс сүйүүчүлөргө дагы тартып көргөзүп кетели. Могу Мерседес дагы. Ай, жабык экен. Ичи көрүнүшү жакшы. Акчасы жазылбаптыр. Мерс 124 кузов болуш керек бул. Мерстерге жакшы түшүнө бербейм, бирок 0504 19 77 22 номерине чаласыздар. Мына ушул Мерс. Бизде буюрса, туугандар, жакында Матиз алам дейт бирөөчү. Мына Матиз дагы жакшы экен, мына. Караңыздар. Телефон номери 770 менен 71 70 45 экен. Ассаламу алейкум. Канча экен акчасы? Жылы канча? 2005 жылкы, баасы айтылышы 240 миң сом экен. Чала бересиз ошондон. А, базарыңыз берсин эке. Кадамжай медиа ака. Көрүп туруңуздар, а? Матиз бирди да сурап кое береличи. А, сураш кереги жок, баардыгын жазып коюп тур мына. 170 миң сом экен пулу. 1998 жылкы, 705 менен 97 78 97 номериге чаласыздар, мына. Телефон номер. Мунун жанында эле орточо көрүнүштө Тико турат. Кызыл түстө. 165 миң экен баасы, акчасы. 07 05 97 78 97 телефон номерлериге чаласыздар. Мен, туугандар, көптөн бери машина тартпай жүрүп, мына артын тартышты унутуп калдым анча мынча. Караңыздар. Бул жакта дагы Матиз бар экен. 250 миң сом экен акчасы. Телефон номер 220 96 14 90 телефон номер экен. Матиз 2 2001 жылкы экен. 2001 жылкы. Мына. Көрүнүшү жакшы экен. Муну айдап кетип аткан Nexia'нын акчасы 175 миң экен. Ай. Ачык. Мына. Ички көрүнүшү. Матиз, Матиз, Матиз. Могу Ланостагы көрүнүшү жакшы экен. Билбейм, мен баардык машиналар баарын тарта албайм. Ошого өзүм кусума карап, өзүмө жаккан машиналарды эле аралаштырып тартып көргөзүп кеттим мен, туугандар. Ошондо да Тико менен Матизди көбүрөөк тартып атам. Бул телефон номер 227 00 21 21 экен. Ланос 2 Корея экен, 2021 жыл. Акчасы канча экен мынанын, ака? Акчасы канча, ака? 220 сурап. 220 миң сом экен. Жылы 2001 экен. Мына 220 миң сом. Мага окшогон, өзүмө окшогон карапайым орто байларга ылайыктуу машиналар көп чыгат бул базардачы. Сондуктан ойлонбостон келе бересиздер. 200 миңди алып алып бул базарга. Канча Тико, ака? 150 миң сом экен. О, мына. Жылычы? Жылы? 95 жылкы. 772 же 9 бу? 772 20 23 77 телефон номерлерге чалып коесуздар. Жакшы сатып алың, ака. Дуа кылып туруңуздар, биз деле дуа кылабыз. Мына арканын көрүнүшү жакшы экен. Мен базарга өзүм келбегениме да анча болду, ошо ушунчалык кызыгып, сүйүнүп эле күндүн ысыктыгына карабай тартылып атам. Күндүн ысыктыгына байланыштуу мына өрүгүбүз дагы өкүнүчтүүсү куруп калыптыр. Эми отун кылыш керек. Негизи куруган дарак турса болбойт дешип коет. Гетц келиптир мына. Кара түстөгү Гетц. 772 менен 91 00 04 номер экен, механика экен, 2006 жылкы, 1.5 объем экен. Машинаны култап коюптур, бирок акчасыны ушул номерлерден Гетц алуучулар кызыгып сурайсыздар. Көк түстөгү жакшы Матиз экен. Мына. Жакшы экен. Матиз дагы. Силерге толук жакшы кылып көргөзөйүн. Телефон номер 505 13 77 26 номер экен. Матиз 2. Жылы канча экен? 6, 2006. Акчасычы? 250 миң. Кеми бар да? Кеми бар. 2006 жылкы, 250 миң сом кеми бар экен. Но Матиз жакшы Матиз экен. Туугандар, эгер үйгө, семьяга ушундай Матиз аламсың. Матиз идеальный. Идеально, эси өзү дагы айтат. Жакшы экен көрүнүштөр. Ушул номерлерге чалыңыздар. Ушул номерлерге чалыңыздар. 250 миң сом. Мына. Ушул Матиз экен. Идеальный жакшы Матиздер дагы келиптир. Андан кийин артында Деу Матиз 3 үлгүсүндөгү Матиз турат. Объем 1, жылы 2008, телефон номер 73 менен 23 85 99 экен. Сиздикиби бул? 420 миң. Канча? 420 миң. А, акчасы. Бир объем 420 миң сом экен. Кымбат а? Го. Кымбат. Каналга катталыңыздар. А, бул бөлөк Матиз бул, а? Жаңы тарткан жагы жылдырып койду деп. Башка. 170 миң сом экен суммасы. Энди ками болсо керек, 98 жылкы, телефон номер 222 менен 41 15 60 67 телефон. Сиздикиби? Колго тийиши 155 экен, мунун алдында турат. Таксыр. Ходовойлору жакшы экен. Айтылыш баасы 170 миң, колго тийиши 150 миң сом, 222 менен 41 15 67 номер күнү түнү жанык болот. Чалыңыздар. Е, таппайсыз да. Ачып коеюн энди. Ушунчалык кызыгып калдык. Мына. Аа, аркасында качты мына. Мына аркалары идеальный таза дейт. Мен дагы кээде усталарга окшоп кызыгып көрүп коеюнчу мына. Баллон салган жерлери дагы таза экен. Запаска бар. Барбы? Бар. Запаскасы бар экен. Каякта айдап жүргөнсүз көрөк муну? Асылып турган Россиядан кече. Аа, асылып турган машина экен. Демек, эзилген эмес мына, туугандар. Ушунда алып койсоңуздар болот. Матиз 1. Мына ичи дагы жакшы. Базарыңыз берсин ака, а? Чалышаар эми. Ошо, туугандар, каналга катталыңыздар.